кыз киши менен мушташып көрдүңүз беле? Кыз киши менен урушуп көргөм бирок. Урушуп кандай ал? Урушуп деген эми аял кишиге негизи теңелбейт деп коет го. Анан кээде болуп кетет. Ар кандай учурлар болот эми. Жаш кыз болсо айтасың, түшүнбөсө айтып, кээде кат айтып коесуң. Ушундай учур. Жаш эмес болсо унчукпай кетип каласың. Болгон андай учурлар. Ай, сен башың барбы, андай мындайың барбы дейт. Анан эчиңен кетип каласың басып эле. Мен сиздин инстаграмыңызды карап отуруп, күрөш менен, муайтай менен машык эткениңизди билем да. Кайсы бири сиздин жүрөгүңүзгө жакыныраак? Мен негизи любой эле спорт жагат. Анан муайтай менен деле аябай укмуш катышкам деп ойлойм. Дос балдарым менен барып кылып калчубуз. Анан күрөштө, негизи күрөшкөнү жакшы көрөм да, өзүм күрөшчүмүн. Анан кичинекей кезде күрөшүп жүрчүмүн. Анан билбейм, ушул баардык эле спорт жагат. Спорт деген аттын баары эле. Бул деген эми спорт өзүм үчүн жаман нерселерди чыгарып туруш үчүн, ден соолукта экранда чыкканда да кичине келбеттүүрөөк болуп чыгып туруш үчүн. Суураак көрүнүш үчүн. Ооба, эркектин далдуу сулуураак болуш үчүн. Анан ортодо сиздин көкбөрү кино тасмасына тартылып, ал жерден сизди улакчы катары дагы көрдүк да. Көкбөрүчү болгон кандай экен? Ал да эле чоң спорт. Мисалы, жерде жүрүп күрөшсөң билесиң да функцияңдычы. Анан аттын үстүндө чындыгында оор экен. Анын үстүндө бийиктикте улак тегиш керек да. Анан оюнда ойноп көрдүк. Мен энген жокмун, бирок жөйлөшүп, тос берип, тартышып, башкача адреналин экен. Мага аябай жакты. Кече жакында эле Бажарики 3 тасмасын тартып өттүңүздөр, андан тышкары перекупщик деген дагы тасманы тартып атасыздар. Деги эле ушул кино жөнүндө айтсаңыз, идеясы кимдики, кандай жүрүп атат? Бажарики деген бул Амантур Ормуков деген режиссер бар. Жаш режиссер. Көп эле кино тартып калды го дейм. 5тен 4төн ашыкканын. Ошо Бажарики 3 жакында эле кеминде Актүз деген айылда тартылды. Буюрса 3-үнчүсү да аябай жакшы болот. Биринчиси экинчисине караганда кызыктуураак болобу деп ойлоп атам да. Себеби өзүмө жакты. Анан өзүмдү аябай эле укмуш актёр деп эсептебейм, бирок өзүбүздүн мындай ойногондорубуз, актёрскийлерибиз десек болот, актёрскийибиз өсүп калыптыр деп мындай ошондой сезим келди. Мындай мурдага караганда жакшы камераны жакшы чувствовать этип, сезип жакшы ойноп бердик. Анан ошо перекупщик деген идея үйдө жатып мен стетхамдарды көп көрчүмүн киносунчу. Перевозчикти. Анан перекупщик деп тартып салсам эмне болот деп перекупщиктер көбөйүп кетти да. Анан дароо эле Азаматбек менен Эмил байкеге чуркап барып эле офиске барып ушундай айтсам дароо колдоп кетишти. Сонун идея экен деп. Анан азыр Эмил байкебиз супер кудалар деген кино тартып атат. Биз болсо ошо перекупщикти Азаматбекке экөөбүз тартып атабыз. Кудай буйрса, командабыз менен, командада да балдарыбыз бар. Ошо кудай буйрса кышкы айларда чыгып калат. Азамат мырза жөнүндө сөз кылып калдыңыз. Мен баамымда сиздин чөйрөңүздөгү досторуңуздун көпчүлүгү тамашоочулар экен да. Андан тышкары досторуңуз барбы? Ооба, андан тышкары классташ балдарым бар. Жашаган жеримде, региондордо достук балдарым бар. Достор көп эле. Негизи чынын айтсак, дос деген аябай көп да. Достун баркы негизи кете баштайт экен. Азыркы заманда дос деген биздин сөз аябай эме болуп калды да. Бир-эки таанышкандан кийин доске болуп, жана илгери деген дос деген аябай достукка бекем болушкан. Сөзүнө туруктуу болушкан, ошондуктан азыр ал сөз кичине дос деген сапатынан кетти деп ойлойм, бирок өзүмдүн жүрөгүмдө саналуу досторум бар. Тамашодо дагы, райондо дагы, классташтар арасында бүт саналуу досторум бар. Ошо. Көп досум бар деп атасыз. Көптүн арасынан баягы сатып кеткен, күйгүзүп кеткендер болду беле? Ызаланткандар болот эми. Адам болгондон кийин баягы кемчиликтүү жан болот экенбиз да баары бир. Анан кээде ар кандай окуялар болуп калат. Кээде түшүнбөстүктөр болуп кетет, андай учурлар болот, кайра кечиришебиз. Бирок кээде ушундай бир моменттер болот, мындай чындыгында керек болуп атканда дос балдарың кол үзүп кетишет да, анан ошондо жүрөгүңөн чечим чыгарып коесуң. Бирок таарыныч деген жок. Мен жүрө берем, баары менен сүйлөшүп, чыргап эле жүрө берем, бирок түпкү жүрөгүм, түпкү тамырында деп коем да. Так калып калат. Көп алдангам жашоодо. Көп эле алдандык. Каражат жактан көп алдандык.
ишенип бересиң, анан ала албай каласың да. Менде деле болсо керек, по-моему. Мен деле аласа бересем бар, бирок ошолорду таппай жүрөм да, азыр көрүп алып, өзү кыйын болуп атат дейт башка. Мага карсорлор жазып койгочу, берип коюн деп койсуң. Вайндарыңыз жөнүндө сүйлөшкүм келип атат. Идея кайдан келет көпчүлүк учурда? Идеялар негизи жашоодон чыгат. Вайндагы жашоодон көбүнчө. Анан өзү сөз көркөмдөйбүз. Мисалы, башында бир ситуация болот, смешной бир сөз айтып аласың, мисалы. Жанагы «Найпадрёме» деген тамашабыз бар, ошону Нурлан деген байкебиз пуйлядап коебуз. Кинодо продюсер болот. Анан ошо чолпондода ипподром жанында турганбыз, анан бирөө менен телефон менен сүйлөшөт. Вот, мен «Найпадрёме» деп атпайбы? Анан уже ошону көрүп биз баарыбыз ошо жерден күлүп, анан ошонун аягын өзүбүз көркөмдөп жазганбыз да. Анан жашоодон эле алынат, ушундай эле окуялардан. Былтыр Супердин тандоосунда супер вайнер деген наамга ат салыштыңыз. Анан кийин жыйынтыгы сиз күткөндөй болбой калдыбы же болдубу? Тарынган жоксузбу? Мен негизи ал үчүн деле тарынбайм. Себеби менден биринчи баштаган Эмил Йомов экөөбүз оштогу. Анан мен Йомов эке да ким эле? Үчүнчүсү. Зияш байке болчу. Анан ошо ага деле тарынган жокмун. Себеби бул суперинфонун тандоосу эмес, бул элдин тандоосу да. Суперинфо ошол жерге коюп берди, анан аябай деле эчтеке болгон жокмун. Жок, элге тарынган жокмун. Мисалы, мен өзүм күйөрмандарымды десем болот. Өзүм күйөрмандарымды билем да. Мен алар постоянно мени көрүп турушат, мени жакшы көрүшөт. Анан ар кандай жазышты. Сиз болчусуз деп, анан ага эч тарынган жерим жок. Мага ага деле ыраазымын. Мага главное эл билсе эле, эл оозунда жүрсөм эле болду, ошол эле жетиштүү. Ошо. Сиз мурда номадда жүрчү элеңиз, Казакстанда. Азыр көрбөй калдык, Кыргызстанда эле жүрүп атасыз, таштадыңызбы? Муну акырындык менен таштайм. Адилет Акматов байкебизге жана каскадёрлорго ыраазычылык билдирем. Мен Адилет Акматов чакырган. Казакстанга жиберди, андан кийин Турцияга жиберди, корейский фильмге алып кетти. Мен тренерим Дамир деген байке экөөбүз постоянно чогулчубуз. Ошо көп нерсени үйрөттү. Анан убакыт негизи каскадёр деле болуп кете бермекмин, просто биякта вайн болуп калды, съемкалар болуп калды, анан тренировка жок, жөндөн-жөн эле травма алып, кереги жок дедим да. Анан өзүмө кайсы жак жакшыраак болсо, бияк Кыргыз элине эле кызмат кылып жүрө берейин дедим. Себеби каскадёрлукта 1 айлап, 2 айлап, 3 айлап, даже жылдап кетип калышым мүмкүн съемкагачы. Анан үйдө кичи баласы болгондон кийин Кыргызстанда эле, өзүбүздүн жерде эле, үйдө эле кызмат кылып жүрө берели дедик. Бул жактан деле жакшы окшошуп атат, иштеп атабыз, ошо. Жаракатты айтып калдыңыз, ал жаракат далыңыздан ал. Ооба, көрүнүп атат. Уч жерим сынган. Аптан 3 жолу кулагым. Биринчисинен сынган эмес, экинчисинен сынганда. Кайсы тартуу иштеринде болду? Корейский фильмде «Огненный меч» деген кинодо Аида деген эжебиз колдон тартканда защитка жок болчу. Жерге түшкөм. Анан экинчи секиргенде сынып кеткен. Анан Адилет байке келип, кыла аласыңбы дагы дейт. Мындай эметсем, билинген эмес, сразу ысый түштү. Анан ооба макул деп үчүнчүсүн кылганда кайра ушундай түшүп калдым. Анан колум көтөрүлбөй калды вообще эле. Ошентип 1 жылдап жүрдүм го, ооруп. 1 жылдан кийин анан барып атпайм, рентгенге барсам, бул сынып уже катып калыптыр, жүрө бер дейт. Ошоңча бүтүп калдыбы анан? Ооба, ошоңча катып калды. Ошонун каскадёрский деле бул өтө оор жумуш. Жакшы иштейсиң, бирок ден соолук биринчи байлык деп коет го. Анан ошондо тоокелчилик да эң негизгиси. Байлыктарын кетип өткөн, аттан кулап калганда учурлар болгон, уктап. Зияш байке айтып берсеңиз. Ипподромдо болчу, Турцияга дайынданып атканда, мен биринчи секирем деп дерделең деп чыга калбыз, эшиткени кийип, атты чаптырып, анан хоп деген знак берет, ошондо секиришиң керек. Анан секиргенде башы менен ийиним демим кысылып калды окшойт да. Ошондо түшкөндө жатам, анан баары тиги стоп деп атат, уктап жатам менчи. Стоп эмес. Эчтекени укпайсың да. Уктап жатсаң эчтеке билбей, анан стоп деп эле видеодон көрдүм да, кайрачы, видеого да тартып атышкан. Шумкар деп эле баары чуркап келип,
ана деген бир кыздай звук чыкты. Анан балдар жаны чыгып атыптыр да ойлоптур да өлүптүр деп. Анан ойгонсом эле басып жүрүп, эки жакта басып жүрсөм, эмне болдуң дейт. Билбейм эмне болдум десем, аттан кулап атыңбы дейт, качан деп. Анан видеодон көрүп, анан адаптация болуп башыма ана ушинтип кылабадым беле деп менин ордуна келди. Башымды барып рентгенге тартырдым. Рентгенге барып тартырсам жакшы экен. Эчтеке болуптур. Травма жок экен. Анан дары жазып берди, анан дары эле ичип жүрдүм. Ошо азыр жакшы эле буюрса. Жакшы эле болсун. Жогоруда айтып калдыңыз, үйдүн кичүү баласымын депчи. Анан жакында эле бир сиздин инстаграмдагы постуңузду көрдүм. Апаңыз сизди жарыкка алып келүүдө же өзүнүн өмүрүн тандаш керек болгон экен, же болбосо сизди жарыкка алып келүү керек деген эки бир тандоо турган экен да. Ошол окуя боюнча айтып берсеңиз кандай болот? Муну мен деле кийин билгем, апам өзү айтып берген. Атам да айтып берип. Үйдө эки эле бир турганбыз. Эжем Чынар, анан мен. Анан жалгыз кыз менден 4 жаш улуу, 90-жылкы. Анан апам да болсо врачтар буту варикоз болуп барчу да. Буттары жарылып, тамырлары чоң болчу. Анан төрөйсүңбү, сен акыбалың оор экен, буттарың жарылат, кровотечение көп болот деген го. Анан либо балаң тирүү калсын десең, типа сен кыйналып жок болуп кетиши мүмкүн. Либо сен тирүү каласың, бирок балаң жок болуп кетиши мүмкүн десе, апам эмне эркек бала экен деген иши угуп алып, жок төрөп эле салайынчы төрөйм деп анан төрөп коюптур. Кудайга шүгүр, тамырлары жарылган, бирок Кудайга шүгүр, азыр апам экөөбүз тең тирүүбүз, жаныбызда. Ошо апама рахмат айта берем, рахмат апа. Ошондой эле 1-2 мүнөт ойлонгондо жок болуп кетмек экенмин деп. Ошол окуяны канча жашыңызда уктуңуз? Аң сезимге кирип калгандан кийин эле, могул мектепте 11 класстан кийинби же 11 класстарда уктумбу. Деги эле ата энеңиз жөнүндө айтып берсеңиз, алар эмне иш кылышат? Эжем болсо архитектурныйда иштейт, главный специалист болуп. Атам болсо үйдө эле, апам деле үйдө эле. Апам Швейцарияда иштеп коет. Ошо азыр уже үйгө отуруңуз деп атам экөөнү үйдө эле. Атам менен мындай дос балдар менен кандай сүйлөшсөм, ошондой эле сүйлөшөм. Просто дос балдар менен сөгүнүп сүйлөп коем. Ата эне менен сөгүнбөй сүйлөйм да, фильтрлеп. Айырмасы ошол эле, а так мындай ортобузда ачык, жашырмай эчтеке жок. Дос мамиледе сүйлөшөбүз. Атам менен ошондой сүйлөшөм. Атам таарынат, кайра мен ага таарынам, ушинтип жүрө беребиз. Кайра кечирим сурашып коюп. Атам ошо дос баласындай кылып өстүргөн да мени. Эчтекеден тартынба, уялба, оюңду айт депчи, коркпо деп ушинтип үйрөткөн. Эжеңиз менен? Эжем менен экөөбүз сыйбыз, экөөбүз. Таарынсам жаман тил тыят да койсо. Ошон үчүн таарынпаганга аракет кылам. Шумкар, сиз чыгармачылыктын жолун тамашоодон баштадыңыз, Ага чейин Шумкар кандай эле, бүгүнкү Шумкар кандай? Айырмачылык чоңбу? Билбейм, биз мага өзүмө эмне билинет? Уялчактыгым билинет, аябай комплексный адам болчумун. Азыр уялчаксызбы? Жок, азыр деле уялам. Азыр деле ошол нерсе бар. Аябай уялчак болчумун, эл арасына чыкканда өзүмдү мындай төмөн сезип эле ушинтип берчүмүн. Анан тамашоого келгенден кийин Арслан Ибрагимов деген агайыбыз менен көп жүрүп калдым. Ошонун курстарын өтүп, сабактарын өтүп атып, дос балдар менен да жүрүп, Апта майкелер менен чогуу ойногом. Алар дагы көп нерсеге үйрөтүп. Позитивде? Позитивде. Алар да көп нерсеге үйрөттү. Анан ошо именно комплекстен уялуудан арылуу деген сабактарды көп өтчүбүз. Эл баарыбыз чогуу болуп, кыйкырып, уялбай бир нерселерди ойноп, анан ошентип атып эле жоголуп кетти. Бирок азыр деле көпчүлүктүн арасында муну кылып кой, тигини кылып кой десе аябай уялам, ойной албайм. Мисалы, кинодо деле, кино ойноп атканда кастингке барбай эле чакырса деп ойлой берем да. Себеби кастингден өлө уялам, маңдайыңда кагаз кармап алып, ошондо карап отурса ойно десе өлө уялам да, ойной албайм. Процесс учурунда жакшы кирип кетем да. Анан баары таң калып берет, сен анда кастингден өтпөсөң, тияктан вообще ойной албайсың. Кантип ойномогон, тиякта камера турат, алдыңда элдер турат деп. Меники наоборот ушундай да. Кастингден жаман уялам, бирок процесске жакшы кирип кетем. Дагы бир суроо бергим келип атат. Бойдок жигит катары кыздардан кандай сапаттарды баалайсыз? Кыздардын
ошондой эле жөнөкөйлүк, акылдуулугун, таза, өзүнүн тыккан караса татынакай болот сөзсүз. Анан кийимине деле карап коем. Кийими таза болсо, үйдө кандай кожоюн болот экени билинет. Ошондуктан жөнөкөй, акыл эстүү, ыймандуу кыздарды карайм. Ошондой кыздар менин вкусумдагы десем болот, вкусумдагы кыздар ошо. Азыр жүрөгүңүздүн неси барбы? Жок, азыр жок. Болгонбу? Жүрөгүм өзү эле жалгыз турат. Эсин таба элек. Буга чейин болгон, ооба, сүйлөшкөм. Бир мамиледе болгонбуз. Ошо. Бирок жолдорубуз келишпей калды. Буюрса издөөдөбүз дегендей. Кат жазгандар барбы? Ооба, кат жазышат. Эми баары деп айта албайм, бирок мындай жазып турушат. Эми кичинекей кыздар сени жакшы көрөм, сени сүйөм деп кичинекей кыздар жазат. Анан эми уже акыл эске кирип чоң кыздар антип жазышпайт. Жакшы ойнойсуң, ойногонуң жагат, ошо боюнча жүрө бер деп жазышат. Анан ошентип кээде сүйлөшүп кетебиз. Инстаграм аркылуу дос кыз деп коет. Эми дос кыз деген болбойт дейт, бирок мындай жакшы катыш, бир нерсе керек болсо сурасам айтып беришет. Ошондой дос кыз деп коеюнчу, дос кыздар бар. Жакшы экен, анда сизге чыгармачылыгыңызга ийгилик каалайбыз. Урматтуу сүйүктүү кыргыз элим, силерди аябай жакшы көрөм. Биринчиден бөлүнбөйлү, бөлүнгөндө бөрү жейт дейт. Ошондуктан мени 7 областтен көрсөткөн да. Ошондуктан баарыңарды тең жакшы көрөм. Вайндарыбыз же бир чыгармачылыктарыбыз бир область үчүн эмес, 7 область үчүн. Ошондуктан баарыңыздар аман болгула. Баарыңарды жакшы көрөм. Көрүшкөнчө. Достор, бизде актёр, каскадёр, вайнер Шумкар Бейшеналиев болду. Саламатта туруңуздар.